Түндүк түштүк альтернативдик жолунун курулуп баштаганына жалпы өлкө тургундары кубанып турганы менен Сузак районунун Таранбазар айылынын көпчүлүк жашоочуларын бул проект убайымга салып турган кез. Уна жолунун 5 чакырымга жакын жери бул айылды кесип өтөт. Жолду кеңейтүүдө айылдыктардын участкалары кыскартылып, бак дарактары кыйылган. Бирок компенсация төлөө иши тандалма жол менен жүргөн айтылат. Ушул жолдун курулгандан ушу көйгөйгөйүп атат, себеби элдерге бир калыпта карабай 21 үй бүлөгө бөлүп, компенсация бөлүп, обеспечит булар бере турган акчасын, бөлүнө турган компенсациясын 2 жылдан төлөп берди. Бирок 5 үй бүлө кыйылып эмгиче компенсациясы төлөнүп берилет. Жалпысынан 26 үй бүлөнүн турак аймагында компенсация төлөнүшү керек болгон. Анын 21'ине түрдүү өлчөмдө акча төлөнгөн. Бирок ушул 5 үйгө келгенде эле негедир документ иштери туура эмес деген жүйө менен ушул күнгө чейин создуктурулууда. Айыл өкмөтүнүн адисинин айтымында болсо, документ иштери эбак эле бүткөрүлгөн. Маселе бийликтин айыл өкмөтүнөн жогору турган тарабында болууда. Канча жери кирип кетти, канча бактары кыйылды, айыл башчы болуп, жер адис мен мисалы үчүн зам бүт качы комиссиялар айыл өкмөт боюнча түзүлгөн комиссиялар келип иштеп кеткенбиз. Ошону менен 21-26 үйдүн фамилиясы азыр менде турат. 21'ине компенсация төлөгөн төлөдү же эми булар дополнительный кирип буларга да төлөп берсе керек деп атабыз, төлөп беребиз деген. Маселе боюнча айылдыктар Жалал Абад облусунун бийлик башындагыларга да кайрылышканын айтышат. Өкмөттүн өкүлү Кыянбек Сатыбалдиев тийиштүү тараптарга чукул тапшырма берип, көйгөйдү тез арада чечүүнү милдеттендирген. Бирок бул кадамдан деле жарытаарлык майнап чыккан эмес. Өздөрүнчө күбүр шыбыр, өздөрүнчө чечилбеген маселелерин айтып, бизди бүгүнкү күнгө чейин мына бир айдын жүзү болуп атат, бир ай болуп атат, чечип бербейт. Себеби тапшыргылар документтерди биз кайрылып көрөбүз. Төлөсө төлөдү, төлөбөсө жок деген Ак жол Бегалиев деген жообун берди. Исаев Ажы Мамат дегенине кайрылсак биз Ак жолго өткөрүп бердиди. Бул маселе менен алгач облус бийлиги иштеген болсо, акыркы айлардан тартып Транспорт министрлигинин түштүк аймактык башкармалыгына өткөрүлгөн. Анын жетекчиси Ак жол Бегалиев тарабынан болсо, адегенде эле мыйзам бузуу аракеттери жүргөнүн айткандар. Башкы прокуратурага чейин арызданышкан. Бирок жыйынтык жок. Жарандардын бак дарактары 14 жылдын март апрель айында кесилип атат. А бул киши июль айында кызматка келип туруп, бул көрбөгөн эле бак дарактарга өзүнүн колу менен акты түзүп атат. Мен ойлойм, бул жерде Бегалиевдин андай акысы жок болчу да. Жалал Абад областтык прокуратурасына кайрылганбыз. Андан сырткары генералдык прокуратурага кайрылганбыз. Андан сырткары биз Минтранска мен 2 жолу элдин атынан өзүм кайрылуу жөнөткөнмүн. Мындан сырткары мен 1 жылдын ичинде Жалал Абад областтык администрациясында ушул компенсация төлөө боюнча түзүлгөн комиссияга бир нече жолу кирип чыктым. Бирок эч кандай жыйынтык чыкпады. Мен кызматта турганда эле түзүлгөн актылар, ал мен кызматка киришип аткан эле актылар. Мыйзам бузуу болгон эмес. Булар жазып беришкен, заниматься прокуратура. Керектүү документтердин баардыгын алынган прокуратура тарабы. Төлөө маселеси учурунда каралган эмес, алар ушул биздин комиссия түзгөнгө чейин эле бак тараптарга кыйылып алган. Комиссияны да атагын көргөн эмес, анткени алар комиссия иштеп аткан учурда келген эмес да, биз мына кыйып кетти деп билдирдик. 5 үй участкасындагы дарактар жол курулушуна чейин эле кыйылган деген билдирүүгө Таранбазар айылынын башчысы Караманча каршы турат. Участоктун берилиши да, андагы дарактардын кыйылышы да дал ушул Балыкчы Жалал Абад жолунун курулушунун алкагында ишке ашырылганын башыктайт. Кандай мааниде мындай болуп калган бизге түшүнүксүз болуп турат азырынча. Эми жогоркуларга өткөндө комиссияга бардык, өзүм дагы кошо катыштым. Буларга чыгарып беребиз деп атышат. Булар ызылдаганына караганда такыр эле натыйжа жок болуп аткандай. Анан бирок действительно булардан кеткени анык чындык. Облус бийлигинен тарынып турган таранбазарлыктардын маселеси боюнча түшүндүрмө алдыңкы күндөрү берилери айтылды. Маалыматка ылайык, биринчи этап менен компенсация алган 21 үй бүлөгө жалпысынан 8 миллионго жакын акча каражаты төлөнгөн. Арасында курулуштан зыян тартпаган, бирок жергиликтүү бийликте тааныш билиши барлар да четинен чыгарын айылдыктар айтышат. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.